Ассалам алейкум, урматтуу бир туугандар! Биз жакшылык иштерди, жардам берүү иштерин улантып атабыз. Бүгүнкү кайрымдуулук ишке, жакшылык ишке Министерство экономикада иштеген бир мырза салым кошту. Андан тышкары Россияда жарандарыбыз дагы акча каражаттарын которушту. Ошол каражаттарга 15 үй бүлөгө жете тургандай азык түлүктөр алынды. Азыр сиздерге тааныштырып өтөйүн. Мына бир пакетте бир үй бүлөгө мындай рожки, китлап, 2 литр май, томат 1 литр, 1 килограмм күрүч, 1 килограмм шекер, 1 килограмм горох алынды. Андан тышкары мындай 2 килограмм рожки, 2 килограмм рожки, бир орозого ооз ачканга финик, бир коробка ушундай. Андан кийин сгущенка. Андан тышкары бул жака 2 килограммдан ун алынды, 2 килограммдан ун. Андан кийин Жумурткабыз бар беле? Андан кийин мындай жумуртка, Минко фирмасынан жумуртка. Ар бир пакетке ушундай 30 жумурткадан берип атабыз да. Бул жумуртка Мико тоок фермасынан берилди атайын. Анан ар бир үй бүлөгө жардам берип атканда улам кошуп берип атабыз да. Учурдан пайдаланып, ошол Россияда жарандарыбызга терең ыраазычылык билдирип кетебиз ушу жардам берген. Министерство экономикада иштеген мырзага дагы терең ыраазычылык билдирип кетем. Аллах Таалам берген садакаңарга берекесин берсин, калган дүйнөңөргө да берекесин берсин. Урматтуу бир туугандар, баардыгыңыздарга дагы терең ыраазычылык. Ушул видеону бөлүшүп, ушул видеону жайылткандыктан элдер да көрүп, салымдарын кошуп атат. Кудай буюрса, 15 үй бүлөгө бүгүн ушуларды азыр жеткирип баштайбыз. Рахмат сиздерге. Ассалам алейкум.